Gelecekte bulutlar kalkıp maydan göçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Саламатсыңар бу балдар. Бизди кайра көргөнүңөрдө сүйүнүп атасыңарбы? Биз да кубанып атабыз. Келгиле оюнду ойнойбуз. Таптым. Жашынмак ойнойлу. Ай-ай. Биз экөөбүз да. Дагы башкалар болсо? Апа-апа, биз менен кошулуп жашынмак ойночу? Ойнойм балам. Жашынмакты кантип ойнойт? Мен айтып берейинби? Ооба, сен айтчу акылай. Жашынмакты мындай ойнойт. Бирөө көзүн жумуп, бешке чейин санайт. Калгандары жашынат. Тиги көзүн ачып, жашынгандарды издейт. Аябай кызыктуу оюн турбайбы? Рас болбодубу? Ким табат? Санаш керек да. Балдар, силер санаганды билесиңерби? Билбейсиңерби? Анда биз силерге үйрөтөбүз. Ақтан, сен тап, бешке чейин сана, а биз болсо жашыналы. Мейли, бир, эки, үч, төрт, беш. Ким жашына элек болсо, өзүн өңгөрсүн. Балдар, келгиле Аклай менен апамды чогутабалы. Көрдүңөр бизлер? Каякта? Азаматсыңар балдар, Акылайды таптык. Апам кайка жашынды эле? Балдар, тигине таптык. Рахмат балдар, силер жардамдашпасаңар таппайт болчумун. Актан Акылай, силер аябай зээнде турбайсыңарбы? Дагы ойногойлу. Балам! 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 Балдар, карагылачы, бул күйүп чечин эле апасы турбайбы? Саламатсыңарбы? Менин баламды көргөн жоксуңарбы? Кичинекей кирпи чеченди. Жок, көргөн жокпуз. Ой-ой-ой-ой. Кайда жоголуп кетти? Мен ага алыс кетпи деп айтпадым беле. Балдар, кирпененин баласы жоголуп кетиптир. Үйдөн алыс кетсең ушундай болот. Кичинекей чүрпүм ай. Келгиле, кирпенеге жардам берели. Апа, бала кирпени табыш берели биз? Табыш бергиле, бирок этиеттегиле. Макул, эти эттейбиз. Такайды кошо ээрчитип алгыла. Кирпене, ыйлаба, биз балаңды таап беребиз. Тезирээк келгиле, макулбу? Тур, такай. Укту атпаймы, көрбөй атасыңарбы? Биз саякатка чыккан атабыз. Бала кирпи жоголуп кетиптир. Издеген бар атабыз. Эмне турасыңар анда? Бала кирпи жоголсо булар шашпайт дегиле. Тезирээк сактап калыш керек аны. Ал да ушул такай ай. Кеттик. Тезирээк, тезирээк! Токай аркылуу өтөлү. Жол кыскарат. Такай, бирок
Tezirek bala kirpi oşu yakta. Takay, sen adaşkan joksun bu? Bul joldu men beş kolumday bilem. Ya korkunuştu öken. Tiyaka. Emi tiyaka. Ey, ушуну көрмөк биз. Адаштык эми. Айтпадым беле. Эми эмне кылабыз? Токойдон ойтуп чыгабыз. Кайра артыбызга барсак кайтет. Балким ошентип чыгып кетербиз токойдон. Жок, ансык угуп отур адашабыз. Балдар, адашканды эмне кылчу эле? Силер билбейсиңерби? Атам касан чыккан. Дүмүргө отуруп жылбай отуруп туруш керек. Мен кыйкырып атамды чакырам. Мен ау деп кыйкырам. Бүрөрөттөн сурас керек. Чын эле, рахмат балдар. Келгиле, токойдон кайтып чыкса болот деп бирөөнөн сурап көрөлү. Кимден сурайбыз? Уякта эч ким жок. Акырын. Уатасыңарбы? Балдар, уатасыңарбы? Бирөө ырдап атат. Кара кылачы, шиш тумшук экен. Мен шиш тумшукмун. Сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду, багыт точмун шиш тумшук. Мен шиш тумшукмун, сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду, багыт шиш тумшук. Сыйкырды багып туч. Рас болбодубу сага жолукканыбызга? Салам айттык, жаш жолоочулар. Багып туч, биз адашып кеттик. Каякка бараттыңар эле? Бала кирпине таап келели деп баратканбыз. Үйүнөн алыс кетип калып, адашып кетипти. Мен бала кирпини көрдүм. Жанарак эле ушул жерден чуркап өткөн. Чын элеби? А каякка кетти? Могул жалгыз аяк жол менен түз кете бергиле, эч жака бурулбай. Бала кирпини өтөктөн табасыңар. Рахмат, Кадырман багыттоо. Аябай акылдуу экенсиң. Жардам бергениме? Кубанам. Жолуңар шыдыр болсун. Уф, токойдон араң чыкпадыкпы? Рахмат балдар, силер чоң жардам бердиңер. Тигине бала кирпи. Саламатсыңбы, ичики? Рас болбодубу сени тапканыбыз? Апа, апа, апама барам. Апа. Биз жеткизебиз анда апаңа. Корком. Бала кирпи эле атпайбы? Кантип соротобуз? Сен үстүмө миңгизип алып сейилдетпейинби? Сейилдейм келбейт. Калпагымды берейинби кийип турганга? Кереги жок. Караңгы коркунучту экен. Алып таштагылачы батырак. Тапты. Бала кирпинин көңүлүн көтөрүш үчүн кирпилердин бийин билеп бербейлиби? Ура! Кирпилердин бийин көрөм! Кирпилердин бийин көрөм! Кирпилердин бийин кантип билебиз? Балдар, силер да билбейсиңерби кирпилердин бийин? Анда мен силерге үйрөтөм. Мына, карап туруңула. Колуңарды монтип ийгиле, эми чух-чух-чух дегиле. Эми мындай, чух-чух-чух. Дагы моундай, чух-чух-чух. Дагы бир ирет кайталайбыз. Колуңарды монтип ийгиле, эми чух-чух-чух. Ана, бутуңардын учуңар менен чух-чух-чух. Дагы моундай, чух-чух-чух. Балдар, келгиле кирпилердин бийин чогу билейли. Тургула, тургула, тургула. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух.
Аябай күлкүмүздү бир турбайбы? Чух, чух, чух. Кичинекей кирпинин көңүлүн ачып койдук. Биздин колубуздан келет экен. Чух, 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 чух. Такай болбодубу эми? Ой, мен жаңы эле кызый баштадым. Кайтарылак келди. Жүр кирпи чечен. Апама барам. Кирпи чечен эмне ыйлап атасың? Курсагымды. Бала кирпинин курсагы ачып кетиптир. Тамак бергиле ага. Кирпилер эмне жешет болду экен ия? Ойлонуп көрбөйлү анда. Балким кирпилер кокот экен жеп жүрүшмөсүн. Азыр ойлонуп көрөм. Балдар, келгиле ойлонуп көрөлү. Кызык да. Жок актан кокот экенди төөлөр жейт. Кирпи жебейт кокот экенди. Жок, жебейм мен. Андай кирпи сөөк жеп жүрбөсүн ия? Балдар, сөөктү эмне жейт? Азаматсыңар. Туура, сөөктү ит жейт. Кирпилер сөөктү жебейт. А балким алма жеп жүрбөсүн кирпи? Жейм, жейм, жейм. Туура, кирпилер алманы аябай жакшы көрүшөт. Эми алманы кайяктан табабыз? Билбейм. Турбайбы, тигин алма. Ура, алманы таптык. Келгиле биз бала калалы. Тургулачы мындай. Мен дүйнөдө жок кыйын алма өзгөчмүн. Мына, үйүзгө да жеттик. Апа, апа. Мындан ары мен үйдөн алыс кетпеймин. Кагылайын балам. Рахмат силерге, Актан, Акылай. Сага да рахмат, Такай. Балдарга да рахмат. Бизге жардам беришти. Карагылычы, кичинекей кирпи үйүнө келгенине сүйүнүп атат. Чух, чух, чух. Чух, чух, чух. Чух, чух, чух. Рахмат силерге. Мына балдар, биз бала кирпини табышканга жардам бердик. Бизде өзгө тезирек баралы. Болбосо ата-энелерибиз санар каша. Эртеңкиге чейин саламатта тургула балдар. Күн батты, жашынып